Акча жеп өлгөн кыз. Мага терапияга бир кыз акча маселеси менен келди, акча жетишпей кыйналып табам деп. Ошол кезде терең терапия жасап, апасы менен болгон терең терапияларды жасаган кезде, травмалар менен, программалар менен, ошол акчага болгон ишенимдери менен жумуш жасаган кезде, сиңдим акча жеп өлдү, жаман оору болуп, акырында эчтеке жей албай, тамагынан эчтеке өтпөй, акчаны алып келгиле, ошол адамдар ушунчалык көп, жанагы кыз ооруп атканда туугандары, тааныш кошуналары баардыгы ушундай көп акча жыйналган дейт. Эмне кылам муну эми мен, байыпасам, алып кел ошол акчаны, жейм анда деп, ошол акчаны жеп, андан кийин өлүп калды дейт да. Бул энди кайгылуу окуя. Апасы көп убакыт ушундай сөздөрдү айткан экен да: акча жетпейт, акча эч качан жетпейт, өлгөндө жетет, өлгөндө жетет деп айта берген сөзү жанагы кыздагы.